Assalamu alaikum, hurmatlı dostlar, hurmatlı жылқы сүйүүчүлөр. Қазақстандан, Қырғызстан, Өзбекстан, Тажикстандан көргөн жалпы биздин катталуучулар. Барыңыздарга ассаламу алейкум. Бүгүнкү чыгарылышта ушу Ош шаарында достор, Ош шаарынын ХБКдагы ушул ЖБ4 заводунун ушул малканасына келдик достор, атканасына. Бүгүнкү чыгарылышта ушу Кайрат акенин алдындагы тору кашка чоң бээсин көрсөтөбүз сиздерге. Эгерде бээ жакса достор, содалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Иншалла бир 1.70 тегерегиндеги бээ сатыга чыкты иншалла. Жакшы бир көздөгөн айгырыңыздар болсо, коюп бир жакшы кулундарды алсаңыздар болот экен. Бээнин баасы дагы айтылат, толук маалыматын Кайрат аке өзү жеткизет. Кайрат аке, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Жакшысызбы? Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Тынчсызбы? Бээнин бээси шаарда го, городской бээ, а? Шаардын ичинде. Мындай бурунжакка жал тарабы менен, машалла, мындан караңыздар. Жалындагы өрүп койгонсуз арасында бир-бир, а? Машалла, машалла. Городская бээ, нак шаардын бээси. Мен чын ойлободум, ХБКда мына ушундай бир шаар ичинде ушундай бээни кармайт депчи. Бунун жашы канча болуп калды? Бул жашы 6 асый. 6 асый. Ошондо бир 9 жаш, 8-9 жаштын тегерек экен, а? Россиядан келген бул беч. Россиядан келген. Пародасы кандай болушу мүмкүн? Пародос билбейм, Владимирский дешет. Владимирский болушу мүмкүн, а? Анан бирок көп оор эмес экен, а? Көп оор эмес, жеңил эле. Жеңил, а? Так. Жоошпа экен. Бою 1.65-тин үстү 70ке жакын чыгып калат окшойт, а? Жакшы. Бул анан кандай эми кармаганга жоошпу, салса болобу? Сабалдырат өзү, жоош бе. Просто өткөндө неме болду, булуңду өлтүрүп алдым мына жерде. Бул тууду беле, а? Тууду эле. Булуңду өлтүрүп алдым, азыр кысыр. Азыр кысыр. Өзүм айгырга кое турган болуп Күйгө кеп калдыбы? Күйгө келип калды. Бирек бастырган аркасын бир көрөлү. Мына достор. Мындай чоң бээ издегендер көрсөңүздөр болот. Карты дагы өтө кең, аркалары чатая кең экен достор. Бээнин чоңу чыкты, сындуусу чыкты иншалла. Анан буну саама дедиңиз, а? Саап үйрөттүңүз. Саап өзү жоош бул. Саап үйрөт неме болот. Өткөндө булуңун 1-2 саап эмиздим, анан ал көзүбүздөн кичине неме кылдык да. Азыр эми салса болобу азыр эми? Азыр сүтү кайтып кетти уже. Тартылып кетпи жа? Азыр күйдө да ошого отдельно бөлүп койгон да, нарактагы бээлерди үйгө коюп коебуз. Буну эми ала турган адам өзүнүн бир чагалаган үйүрүн, а? Жакшы бир Европага же бир күчтүү данчакабы, а? Койсо иншалла жакшы. Кулунду кандай берет эле буга чейин? Кулун өтө чоң берет. Жакшы береби? Чоң берет. Анан желин дүкөндөгү жакшы тойгозо беле? Мындай жеткире беле? Жеткирет. Салалары дагы чоң экен, көрдүңүздөрбү? Желин толук экен. Тойгозот бул. А? Бир кармап далил кылсаңыз кандай болот? Мен мындан кармап турам. А? Желинби? Болот. Так. Мына желин. Ана достор. Уже сүт чыгып атат экен, а? Кичине да уже мына. Болду экен. Сабаса болот экен. Сабаса болот буну. Тушап нечтин кереги жок экен. Жок. Жакшы. Бир алыга жакшы бир жайлоого чыккан бир жакшы чоң инелер же бир жакшы бир аксакалдар алып энчи кылса болот экен, а? Энчи кылса болот экен. Эми бунун баасын айтасак, бир келиштирип сизден алган адам ушуну бир энчи кылсын экен. Бунун баасы 320 миң. 320 миң сом. Кеми бар, а? Содалашып, баалашып көрөсүздөр иншалла. Оштун ушул шаардын өзүндө эле турат. ХБКда турат достор. Келесиздер дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Содалашасыздар. Анда Кайрат ака содаңыз берсин ака. Бир бээ алам деген адам келсин иншалла короңузга. Келип содалашса болот экен иншалла. Жакшы ака, содаңыз берсин. Көрүшүнгө чейин. Номериңизди жазып коюңуз ака. Содаңыз берсин.